Старший сержант милиции Мазаитов Арлен Абдымуталипович. Толтуруң, мен толук болуп элекмин. Окуп бүттүңөр, байке. Бас инспектор. Область, облГАИ. Токтоп турсаңыз, мен толук окуп элекмин, ага. Курская область. Эмне ремень жок келе атасыңар, а? Протокол түзөсүзбү? Түзөм. Болду, Эмне ремень алып жок келе атасыңар? Кандай, кантип далилдеп бере аласыз? А? Кантип далилдеп бере аласыз? Отурасыңар ошону. Мен эмне, токтоп турам, мен жүргөн жокмун, кетип аткан жокмун, мен токтоп турам. Ошол боюнча келдиңер, мен келгенде чечкен жоксуңар. Кана ошо, кана эмеңиз, кана? Эмне? Видео регистраторуңуз кана? Жок. Видео регистраторуңуз жок, башкаңыз жок. Ооба, бузук, ошон үчүн жок. Сиз унутуп кутулгаңыз. Жооптуңузду чакырыңыз. Жооптуу жок, өзүмө өзүм жооптумун мен. Ответственный жок сиздерде. Жок. Укам документ Московго кетип бер деп атат. Биз жөн Жөн эле. Эй, мынай, ака, документ көрсөтчү эмес, сиздер мына мыйзамды талап караңыздар, Э, болду. байке. Мен силердин иштерди салып кылбай атам. Ким аткарат? Ким аткарбай атат? А каерде жазылган? Келген машинаны сразу токтотсун деп каерде жазылган? Мен өзүм каалаганын токтотом. А бизди мен ойноп, мен силерге ойноп тамашалаштам мунду сиздер менен. Эмне кылып атасың ойноп тамашалашпай, а? Э, мен милдетими, укуктарымды өзүм толук сурап атам, мен башка нерсени кылган жокмун. Билсең, анда документин көрсөтпөй Бербейм, мен эле. эмнеге берем? Мен сага айтып атам. Жок, мен бергенге жок, мен бергенге милдеттүүмүнбү? Ооба, инспектор. Эмне себептен? Биринчи очередь милдеттүүсүң. Эмне себептен Эки милдеттүүмүн? 1-1 жол белгиси. 2-1-1 көрсөтүңүзчү. 2-1-1 көрсөтүңүзчү. Ачып окуп алалы. Силер тамам окуп алгансыңар да, милдетти билсеңер. Ооба, окуп алганбыз. Ооба, анда ошол милдет боюнча жазылган, байке. Жок, майли, менде документ бар, бербейм эмес, бербейм. Менде мен азыр мени эмне себептен токтоттуңуз? Текшериш үчүн токтоттум. Ойногон жерим жок. Ойноп тосуп атасыздарбы? Эмне нерсени, рейд кагазыңыз барбы десем, жок дейсиз. Документиңди берчи, Эч кана нерсем көрөйүн. жок. Берчи. Документ болсо көргөзгүлө да, кете бергиле, байке. Бер документиңди. Мынау. Документиңди бер мында. Документ болсо көргөзүп Өзү кете бергиле, больницага байке. кетти. Мага антип болот. Жок. Эртең Эй, саат ака. кереги жок. Ака, Э, онун аркы берки сөз айтпай, сиз милдетиңизди, укугуңузду толук аткарыңыз. Мен аткарып эле жатам. Азыр мени жөн эле тосуп атасыз меничи. Же эме жок. Бай, кетчи. Э, ака, милдетиңизди толук аткарып жүрүң, майлыбы? Мындан нары бери кылбай. Майлыбы, ака? Сөгүнбөй сүйлөң. Ай, кетчи, заебал деп азыр сөгүндүңүз го. Азыр сөгүндүңүз. Э, мына видеодо бар. Мен кетчи деп атам, байке. Э, кетчи, заебал деп сөгүндүңүз, коюңуз, ака. Сөгүнсөм бар, сөгүндү деп жазып. Айдоочулар ичкен эмес. Э, рейд кагазыңыз барбы ошого? Жок. Рейд кагазыңыз жок. Начальствонун буйругу бар. Кандай буйрук бар? Буйругун Ошо 1-1 кайсы пунктта жазылган? Кайсы конституцияда жазылган? Сакташ боюнча, жол кыймыл коопсуздугун сакташ боюнча ичкен айдоочулук күбөлүгү жок айдоочулар текшериш боюнча начальство. Ошо рейдтиң кагазыңыз барбы? Жолдон кеткен баардык эле машина тосуп беребиз. Бул силерге. Ошо кайсы кагазы буйругу? жок. Кайсы буйругу? Кайсы пунктта жазылган? Кандай? Кайсы пунктта жазылган? Каерде жазылган? Байке, начальствонун буйругу деп атам. Ошо начальствонун буйругу 32 буйрук болобу, ака? Болот. Как положено, милдеттүү түрдө, мындай мыйзам түрүндө болбойбу бул нерсе? Жөн эле 32 айтып коербу? Байке, телефон алдында жөн эле бирдеме боло бербейби? Жок, телефон алдында эмес. Сиз мага бир көрсөтүңүз. Документ талап кылып. Азыр мен сизден айттым. Мен эрежени буздум десем, жок дедиңиз. Анан эмнеге тостуңуз десем, мас айдоочулар текшерүүгө. А болуптур, рейд кагазыңыз барбы десем, жок дейсиз. Жок. А рейд кагазыңыз жок, башкасы жок. Мен Начальник ГАИсы бүгүн ответственный, барып ошого жолугуп айта бергиле. Азыр ответственныйны сурасам, ошону бербей атасыз же ону чакырбай атасыз. Майли, ответственныйны Мен чакырыңыз. буларды тааныбайм. Ноокаттыкы башка, меники башка начальством. Документиңиз. Документти басып берсем, эмне кыласыз? Эч нерсе кылбайм, мен текшерем. Ичкен эместигиңизди текшерип атам мен. Жок, ошону эмненин негизинде текшерип атасыз? Э, байке. Эмне? Ардемен сүйлөбөй. Ардемен эмес. Мен болгон нерсени айтып атам. Эмнени айтып атасыңар? Азыр жөндөн жолдон кетип аткан машина. Документ жок, ошон үчүн ичкенсиңер, может, ошон үчүн силер мага көргөзбөй жөн эле видео. Э, ака, сиздер кетип аткан жөн эле машинаны, Кетип аткан жөн эле машинаны жөн эле тосуп текшергенге акыңыздар барбы, жокпу? Бар. Эмненин негизинде, кайсы пункттун негизинде текшергенге акыңыздар бар? 85-буйрукта. Майли, көрсөтүңүзчү. Көрсөтүңүзчү. Ачып окуп алгыла. ГОБДдан ачып окуп алгыла. Канча мас өтүп кетти? Сен муну соо адам тосуп, канча мас өтүп Соо адам экенин мен билбейм муну. Мен Канча документин жок, көргөн жок, жокмун, же ошону текшерген жокмун. Текшергенге же рейд кагазыңыз жок, же башкасы жок, же ответственныйыңызды чакырыңыз десем, же ого көнбөйсүз. Мен ответственныйыңызды чакырыңыз болсо, ошо менен сүйлөшөйүн, ака. Сиз же болбогон жок эле нерселер айттыңыз. Эмнени айттым? Мен келдим, токтодум, тостуңуз, токтодум. Мен. Жакшы келип документ сурадым. Сиз жакшынан келип документ сурадыңыз, Болсо мейли, болуптур. көргөзгүлө, жок болсо жок деп стоянкага коюлуп кете бергиле. Менде бар деп атпаймынбы. Кана, мен Бирок мен көргөн көрсөткөнгө мен милдеттимин азыр. Ооба. Ненин негизинде? Инспектор талап кылганда первый очередь көргөзгөн. А бирок бир себептен тосушуңуз керекпи бир нарушениянын үстүндө? Мен Мен эмне айтып нарушение атам. кылдым? Ичкен водительдер. Биринчиден, Документи жок. видеорегистраторуңуз жок. Жок болсо айткылачы, байке. Майли, Мен айтабыз, ремонт майли, ол майли. Биринчиден. Экинчиден, азыр мен мас же мас эмесине ынандыңызбы же ынанбадыңызбы? Жок, мен текшерген. Майли, текшербегенге айка текшериңиз кана? Мына колумда. Болду, эме кылыңызчы. Мен документин Текшериңизчи. текшергем жок мен. Мен документ бар колумда, Ана мен бирок менде документти көрүп, сиз анан эме рейд кылам. кагазыңыз жок же башкаңыз жок, жөн эле эме кылып атасыз. Байке. Жөн эле эме боло бербей. Кандай жөн эле эме, ака? Сиз болгон талаптагы нерсени аткарыңыз. Укукта жазылган нерсени. Баарын аткарып атам, байке. Документ көргөзгүлө, ичкен ичкенбесиңер текшеребиз, дальше. Майли, текшериңиз. Рейд кагазыңыз жок же башкаңыз жок. Силердин документ жок экен, кандай водитель экениңди билбейм, байке. Айдоочулук күбөлүк барбы, жокпу мына? Силерде Айдоочулук жок. күбөлүк бар. Көргөзгөнгө чейин жок. Сизде рейд кагаз барбы? Жок. А менде ондо мен каяктан билем сиз рейд кагаз жок, сиз мас айдоочулар текшерген Ойногон акыңыз бар. жерим жок, байке, мен. Мен деле ойногон жерим жок сиз менен талашып. Анда ойноп атпайсызбы жөн эле? Мен Байке, документиңиз. Сиз мен ойногон жаш баламын, байке. Жаш бала экенсиңер. Сиз ойлонсоңуз, болгон нерсени аткарбайсызбы? Мен болгон нерсени Мас айдоочулар текшерип атабыз. Эмненин негизинде? Рейдтин негизинде. Рейд кагазыңыз барбы? Жок. Жок. Ошо рейдтик Оозеки буйруктун негизинде текшерем. Оозеки эч кандай болбойт да. Болот, Баардыгы байке, болот. оозеки Күч болбойт да. органдарында болот. Эл сен келип сага болуп калыптыр да, ноокатка сен келип. Документиңер. Жок, туруп туруңуз, мен 102ге чалайын, жерге ответственный Чалгыла. келсин. Ооба. Чалгыла. Ноокатта эч качан 102 иштеген эмес, байке, билсеңер. 102 вообще иштеген эмеспи ноокатта? Ноокатта иштебейт. Ноокатта иштебесе, ноокаттын Ички иштер министрлиги. Мамлекетке баш ийбейби? Органга баш ийбейби ошо 102? 102ге чалып атабыз, 102 албайт. Же бул жактагы рейд кагаз жок, рейд бар дейт. Рейдтин негизинде текшерип атабыз дейт. Качан Кандай айттым? түшүнсөк болот? Мен айттым. Мен видеодо бар. Жетекчиликтин буйругу боюнча деп. Видеодо запись бар. А, болду. Биринчи келип токтогондо Болду, айткансыз. болду. Эмне болсо ошол айткыла. Кана документ силердики? Мына документ колумда Мен турат. көргөнүм жок. А? Мен деле сиздин рейд кагазыңызды көргөнүм жок. Анан жөндөн жөн сиз жөндөн жөн эле кетип аткан машинаны тосуп, же нарушение бузбады, же башканы кылбады. Инспектор ГАИ мен. Менде Инспектор укугум бар. ГАИ, сиз Любой барсыз. машинаны тосуп текшерген. Любой машинаны текшергенге рейдтин кагазына түшөсүздөр же жөн эле Жөн жолдо эле кетип аткан- текшеребиз биз. Жөн эле текшеребиз. Жөн эле текшере бересиздер. Рейдтин кагазы болсо, любой машинаны текшер. Рейд кагаз жок эле текшересиздер. Рейдтин кагазы жок эле текшеребиз. Ого, жөн эле оозеки уруксат алгансыздар. Уруксатты 12 ким берген буйрук. ошого? Оозеки буйрук алгансыздар мына. Ооба. Ким берди ошол буйрук? Ишке чыгып атканда. Ошо Сиз пассажирсиз, эже. Буйрук берген. Мен Сиз пассажир, Мен тым пассажир отуруң, биз болгону менен водитель мен азыр эмеспиз. больноймун. Мен бүгүн больницада регистрация болгон адаммын мен. Андай болсо мен Мен сени төбөңө Жок. жалып кылсам, эртең көрөсүң. Жалып Эртең- кылың, пожалуйста, мен ишимди аткарып атам. Мыйзам Сен чегинде ишиңди документ нормально талап аткар, кылдым, документальный кылып көргөзгөн аткан жок. ишиңи. Мен көрмөйүнчө кетпейм. Кетпесең, таң атып кетсин ушул жерде. Таң Ошо атат. больницадан бирөө келгиче тура бер ушул жерде. Ооба, Өзүң таң атсын, таң аткыча турам. Сиздер баягы видеону көрүп алып эле андай кылба, мындай кылба, мындай Кандай? укук милдетибизди, өзүбүздүн укук милдетибизди талашсак, как будто видеону көрүп алып мындай кылып атасыңар, андай кылып атасыңар, сөзүңүздөр деле бир башкача болуп калып туруп жатыш. 102ге чалса же 102 иштебейт, ноокатта качан иштечү эле деп сөздөрүңүз деле бир башкача. Ноокатты совсем эле Мындайча ноокатта. айтканда, ийимге биз ишенбей эле койсок болот экен да, анда 102ге чалсак же Ким калса. айтты? Мына 102ге үчүнчү же төртүнчү жолу чалышыбыз, же 102 албайт, ноокатта 102 иштебейт экен анда. Аны сиз иштебегенин билип туруп же атайын кылып атасызбы? Кандай атайын кылып? Мен чалганга чейин 102 иштебейт, бул Деп ноокатта иштеген эмес деп сөзүңүз айыгып чыкты го. Чыкты. А ошону айтып атам да, значит, бул силерден коргон эмес, кордоо көргөндөй эле болуп атабыз да, мындайча айткандачы, же мыйзам талаптарды толук аткарбайсыздар, же башка кылбайсыздар да. Толугу мындай эле, ачык айтканда. А мындай күлүп маскалдайсыздар, бир неме болсочу. Сиз документиңиз жок, Менде ушундай эме документ бар. кылып атасыз. Мен көргөнүм жок. Мына Документ баардыгы бар. Бул Просто келди, сотрудник келип туруп, эч кандай тиешелүү документин көргөнүм жок. Тиешелүү документти көргөзгөнгө мен рейдтик кагаз сурадым. Рейдтик кагаз бар деп атат. Ал майли, алып Ким келиңиз айтты? десем, Бар сиз деген бардыңыз, жок, мен запись жок бар. дедим. Мен Не, рейдтик аз мен кагазы жок майли. дедим. Башында Мен эле жок токтодум. дегем. Токтодум мен. Токтосом, сиз келип не дедиңиз? Не дедим? Текшерүү дедим. Документ. Текшерүү дедиңиз. Дедим. Анан текшергенге мен нарушение буздумбу? Жок. Жок Мас айдоочуларды дедиңиз. текшерип атабыз. Ооба. Анын эмненин негизинде? Рейдтин негизинде. Рейд кагазыңыз барбы? Жок. Жок дедим. А рейдтин негизинде бар деп туруп, рейд кагаз жок деп атасыз. Кандай рейд ал? Абонент не Ошону түшүндүрүп бериңизчи, кандай рейд ал? Сиздер өзүңүздөргө өзүңүздөр коюп туруп рейд кыла бересиздерби? Документ барбы силерде? Документ бар. Көргөзүп коюп кете бербейсиңерби? Жок. Документи бар, толук Мен бар, документ бардыгы бар. толугу бар, страховка бар, Анда баардыгы мен дагы тапчы. Сен буйругуңду көрсөт, анан кийин Ооба, көрсөтөт. менин буйругум оозеки жазма Оозеки деген. буйрук боюнча. Оозеки болот. Эми- Күч органында болот. Күч органында болот. Мына бул водитель айдоочулук күбөлүгү жок, возможно, ичкен. Эч кандай документ өзү Ушу сөзүңүзгө далил кылып кармап алайынчы мен мына айдоочулук күбөлүгүмү. Эч кандай документин көргөзө албай атат. Мына айдоочулук күбөлүк. Жок, айдоочулук күбөлүгүн. Ана көргөн жокпуз. Рейд кагазын сурасам, рейд кагаз жок дейт. Жөндөн жөн жолдо кетип аткан машиналарды мен өзүм каалагандай тосуп, каалагандай текшерем дейт. Акым бар. Акым бар дейт. Буйрук бер дейт. Бул кандай жөн эле буйрук берип койду десем, ооба, оозеки буйрук берип койгон начальство бизге дейт. Ошонун жооптуу, ответственный чакырайлы десек, 102ге чалсак, 102 иштебейт. 102ге чалып атсак, бул сотрудник келип, ноокатта эч качан 102 иштеген эмес деген сөздөр да чыкты. Чыкса эмне кылайын? Азыр эми Эмнени сүйлөгүң келип атат, айткыла. Планшетти ал. Эми сизден сурап сүйлөбөйбүз да. Планшетти ал, сен макул. Бүт нерсесин текшереличи. Эми кантип сүйлөш керек, эмнени сүйлөгүңөр келип атат, эми сизден сурап текшерип эми албайбыз да, сүйлөбөйбүз да. Иә. Сизден сурап сүйлөбөйбүз да. Сүйлөй бергиле, мен мени суроого деген жок. Өзүңөр өз укугуңар, сүйлөй бергиле. Жолду токтотуп кетергиле деп, кийин кайра өчөшүп, аркасынан кууп келди. Өзүңүз тактоочу документиңиз барбы? Бар. Көргөзүп коюңуз. Эмнеге, эмне себептен? Мен талап кылып атам. Мен сизди текшерип атам ошон үчүн. Эмне себептен Сиздин текшерип атасыз? документиңиз бар жок экениңиз билбейбиз, байке, сизди. Ичкен эместигиңизди дагы билбейбиз. Алкотестериңиз барбы? Бар. Текшерелиби? Текшеребиз. Текшериң. Сиздин документиңиз барбы? Ооба, бар. Жок. Текшериң, текшербейсиздерби? Мына алкотестер алып, мас же мас экенин текшербейсиздерби? Боюнча текшерип атасың, текшерин аны. Ооба, текшербейсизби? Документ бар жогун да текшерем. Жок, сен- Майли, башта мынаны текшербейсизби анда? Алкоголизмди текшергилинчи, текшер аны, текшер. Үйлөгүлө. Мындай буулабай деп Булабай, эле. өмүрүндө ичкен эмес, текшере. Үч жолу. Кааласаң, каалашыңча текшер. Үч жолу. Болду. Айдоочулук күбөлүгүңүз эми. Ошо айдоочулук күбөлүккө менин мас эмес экениме ынандыңыз. Айдоочулук Эми күбөлүгүм бар. айдоочулук күбөлүк бар жок экенин көргөнүм жок да Транспорттук мен. каражат бар. Кана? А мен сизге көрсөткөнгө мен нарушение кылбадым биринчиден. А экинчиден, ошону тосконго мен тоскон, сиз тоскондо мен токтодум. А эмне болуп атат десем, рейд болуп атат дейсиз. Кандай рейд болуп атат десем, мас абалдарды текшерип атабыз дедиңиз. А майли, рейд кагазыңыздарды мас абалында айдоочулук жок автоунааларды текшерип атабыз, айдоочулар дедим. Ошондой рейд кагазыңыз барбы? Жок дедим. Жок дедиңиз. Кайра кайра айтпаң, байке, мен о башта айткам жок. Майли, мен сөзүнө талап жок болбосо, мен документти кандай берем сизге? Азыр менин документим бар же жок экен болсо, сиз 109га чалып туруп, ГРСке чалып сурап алың болсо. Убактым жок аларга чалган. Ондо талабыңыз, милдетиңиз толук аткарың да. Документиңиз, мен милдетимди аткарып эле атам. Сиз дагы жарандык Анан азыр милдетиңизди айтып аткарып атат. коюңуз. Жарандык милдетти мен качан аткарам? Качан аткарасыз? Ошо качан аткарам? Качан? Сиздер толук милдеттүү түрдө көрсөтүп берсеңиздер рейд кагазыңыздарды. Силер жөн эле жолдо кеткен машиналарды тосо бересиздерби? Ооба, тосо берем. Документиңиз, ынандыңызбы? Тосо беришпи? Жок, мен ынанган жокмун. Мен 102ге чалам. Мына качан алат, качан алганда келгенде анан кетем. Болду. Машинага сөбөмөй туруңузчу. Ага чейин мен дагы күтө берем. Ооба, мен деле күтө берем, мага деле айырмасы жок. 102 алсын, ошондой күнүбүз.